Eki baş duacılar kaylanan bu korupsiyanın bir başını kessek, kayra ikinci baş ösüp, böyle doktor oynayalım. Korupsiya menen ayrışkan göç kullanıcılar. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. УКМК мамлекеттик органдардагы коррупциялык көрүнүштөрдү жоюу боюнча жүргүзүлүп жаткан системалуу иштердин алкагында Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясынын ректору 100 000 сом өлчөмүндөгү акча каражатын талап кылган фактыны аныктады. Окуу жайдын ректору көрсөтүлгөн сумманы Бишкек шаары Акынбаев көчөсүндө жайгашкан Кыргыз мамлекеттик дене тарбия жана спорт академиясынын имаратынын бир бөлүгү болгон мамлекеттик мүлктү ижарага алуу укугун узартуу үчүн талап кылган. 2024 жылдын 4 июлунда козголгон кылмыш ишинин алкагында акча миликтөө иш-чараларынын жыйынтыгы менен ректор 1000 доллар каражатынын бир бөлүгүн алуу учурунда кармалды. Ошондой эле каражаттарын которууда ортомчу болгон академиянын 2 окутуучусу дагы кармалып, алар Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө иштери уланууда. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жоқ.